Ассалому алейкум, Манас район, Семетей айылынын тургундары, кандайсыздар? Туугандар, Семетейде, центрде магазин сатыкка чыгып атат. Бул жакта даяр магазин, даяр бизнес, туугандар. Бул жактын мекен жайы, бул центр бул жак. Анан бул жака Айболит деген аптека ачылып калыптыр, ошонун эле жанында, туугандар. Бул жакта бет маңдайында Алтын Ордо, ориентир, анан Султан Сервис, туугандар. Почти ошонун бет маңдайындагы катарларды билесиздер. Анан Айболиттин эле ушул жанынан кайрылсак, сатыла турган магазин ушул жакта, туугандар. Жүрүңүздөр, көрсөтүп берейин. Баардык шарттары бар бул жерде. Ичине киргенден көрсөтүп берейин ошол боюнча. Анан азыркы учурда ушундай кийимдер болуп турган экен бул жердечи. Мүмкүн, ушу менен эле толук алып калам десеңиздер болот, мүмкүн, магазиндин өзүндө эле алып калам десеңиздер болот. Бул жер мурда кафе болгон, туугандар. Анан азыркы учурда ушул мындай эле магазин болуп калыптыр да. Кафе кылам десеңиздер, кафеге даярда болчу, анткени бул жакта тапчаны бар мурда. Ушундай кылып бул жерге отуруп тамактанышчу эле элдер келип. Көрүп тургандай, кондиционер бар экен. Жүрүңүздөр, ичи мына жаркыраган кенен экен, туугандар, буюрса. Анткени бул жакта эки катар мурда столдор турчу да, кафе алгондочу, ушу эки катарга отурзуп болот да узунунан. Бул жагына келсек, бул жак ушундай бөлүк болчу. Тамактар ушул жерден даярданып берчү да. Анан көрсөтөрбү, бул жакта суу да кирген, Аристон бар экен, токтор баардыгы даяр. Жакшы да. Анан бул жагына кирген болсок, туугандар, бул жагына кирген болсок, вытяжкасы да даяр экен, көрдүңүздөрбү? Ушундай бул жагынын ичи салкын, мына шамал кирип атат эки жактан. Бул жактан ошо чыга турган эшиктер бар экен. Анан ушундай вытяжкасы бар экен. Бул жерге шашлык бышырсаңыз да болот экен, эми бирдеке мангал коюпчу. Анан суулардын баары даяр, туугандар. Негизи жакшы. Анан баасына келсек, баасы 900 000 сом сурап атат ушунун баардыгы мененчи. Могу кондиционер калганы менен ушу баардыгы. Кийим эмес, только могу кондиционер, анан тиги анча мынча ошол нерселер калат экен. Ошо баардыгы даяр неме менен 900 000 сом сурап атат, туугандар. Бул жакта тапчаны бар, аябай жакшы экен да. Ага чейин эми бул магазин сатылганча келип кийинип кетсеңиздер болот. Сонун сонун кийимдер бар экен, мына сонун бут кийимдер бар экен. Көрүп аткандай, карагылачы, аябай жакшы бут кийимдери бар экен. Женский, мужской, детский кийимдер бар экен, сонун көйнөктөр, жолуктар бар экен. Көрүп аткандай, ушундай көйнөктөр бар бул жакта. Бет маңдайында жакшы жакшы көйнөктөр бар экен. Анан бул жагына келсек, чайнектери бар экен. Ушул көп эле нерсе тапсаңыздар болот экен бул жерден. Шлепкалар жана дагы ушундай үйгө, дагы үйгө керектүү ушундай зубный паста, ушундай нерселер экен да, моющий. Бул жерде сөйкөлөр бар экен кичинекейлерге, кичинекей детский кийимдерге. Мына кийимдер бар экен детский, жакшы. Бул жерде дагы сонун кийимдер бар экен. Келип кийинип кетсеңиздер болот ушул жерге келип. Мүмкүн, распродажа да болушу мүмкүн, анткени магазин сатылайын деп атпайбы. Келип жетишип калыңыздар. Мекен жайын баардыгыбыз билебиз, туугандар. Айткандай, бул жакта септиги да бар, аңыз да даяр. Жанагы кафе кылам десеңиздерчи, ал жагы да бар экен да. Ошол мына почти мына ак үй экен бул жагы. Анан забордон кийинки эле ушул жакта. Келе берсеңиздер болот. Телефон номери экранда, баасы 900 000 сом экен. Анан сырты чоң, көрүп атасыздарбы, сырты чоң эле экен, туугандар. Талас областы, Манас району, Семетейдеги центрде.